Мына, Замике, мынабу биз «Манас сабактары» деген өтүп атпайбызбы. Мына бул жер ушу түштүк Бишкектин түштүк дарбазасы, Жеңиш паркы, Советтер Союзунун баатыры Дайрасанов атындагы Жеңиш паркы. Мына розаларды кара, мына сакуралар. Атамбаевдин учурунда Атамбаев Япониядан алып келип тиктирген, Алмаз Атамбаевдин учурунда. Сакуралар быйыл гүлдөдү да аябай, анан куурап калгандары да бар. Кандай, ушул жерге келип эс аласың. Мына улуу Манасты айтып атып, бизде дагы ошол Манас эми чылкы эле поэзиядан турат өзү. Анан ушул жерлерге келип, жалгыздап келип, кээде ырларды айтып, эми бала кезден ушу Манас окуп, анан поэзияны жакшы көрөм өзү. Мен прозаик дебесек, журналист, прозаик, кара сөзгө тап койгонум менен ушул ырларды жакшы көрөм да. Анан бир эргүү келет кээде, ушул талаа түздө жүргөндө ушул ырларды айтып эс аласың. Анан бир эки шингил ушу Манастын таазири менен мен билген, жатка билген ырларымдан айтып берейинчи, Алыкулдан баштап. Шамал айдап көлдүн киргилт көбүгүн, тоо суусундай мөлттөй түшкөн, мөлттөп аккан өмүрүм. Жыл айланып өткөн сайын жаштык кез улам сулуу, улам кысык көрүндүң. Миба бактай жемишинен күбүлбөй өстүм, дуулдап эртеңимен түңүлбөй. Ай балалык асыл курак турбайбы, учкан куштун канатынын күүсүндөй. Күлдүм ачык, бир да жерди карабай, досторума кылдай кастык санабай. Өмүр деген жапжаш бойдон турбайбы, улам жаңы жаратылган баладай. Билсин бизди жаш муундар, мактасын, эскиртпесин, эстеринде сактасын. Алдыбызда өмүр турат түгөнгүс, артыбызда өлбөй турган эл калсын дейт. Алдыбызда өмүр турат түгөнгүс, артыбызда өлбөй турган эл калсын. Андан берилеп келгенде Сүйүнбай Эралиев: 100 жылдар мындан кийин да бул тоолор минтип турушат, анда да бизчең адамдар карыбас үчүн тырышат. 100 жылдар мындан кийин да сүүлөр болот ушундай, ушинтип жерге жаз келип, ушинтип чыгат ушулай. 100 жылдар мындан кийин да дарактар желге ыргала шуудурап турар ушинтип, биз жокпуз, атиң бир гана дейт. Андан берилеп келгенде Сооронбай Жусиев, «Кара көз айнекчен сулууга» деген ыры. Жашырыпсың көзүңдү тийген күндөн, жамалыңа нур берип сүйгөн күндөн. Гүлдөр сенин көзүңдү карап калчу, куштар сенин көзүңө канаттанчу. Бир көрсөм деп асманда токтоп булут, кайра жылат көзүңдү жоктоп туруп. Көз айнекти башкалар тагынышсын, сен тагынып эмнеге жаңылыштың? Сенин көзүң тоо көлү таза турган көз эмес го, башкадан ката турган. Көңүлүмдү эргитип гүл мүңдөгөн көзүң деле үмүтүм бүлбүлдөгөн. Көйкөлөйүн көз нуруң жамынайын, көз айнексиз карачы, кагылайын деген. Андан бери эле келсек, ата айтылуу Байдике Байдилда Сарнагоевдон «Барпырчыга» деген ыры. Кыргыздан чыккан барпырчы, кыйланы жеңген алпырчы, томого кийген бүркүттөй той берген жерде шаңшычу. Көр болгон менен ыр жактан көздүүнү артка калтырчу. Мөлмөлдүң андай айта албайт, жыйылып келсе жалпырчы. Оболо учкан канатың, окусаң терме санатын. Бир туруп бийик эргисең, бир туруп оттой жанасың. Анчалык мээң болбосо, акылдуу боло каласың. Окусаң сүйүү саптарын, эсиңе түшүп жаш чагың, ыраазы болуп бак дейсиң ырчынын таамай айтканын. Көк учкөн тумшук ошонун көп ойлоп жыргал жактарын, кыз кезин эстеп жарыңдын, кылгыра түшөт жаштарың дейт. Андан берилесек, кадимки мына быйыл өтүп кетти Омокең Омор Султановдон ушундай бир көңүл айткан убак бар. Бир дүйнөдө жандай көрүп ишенген, жүрөгүңө мөңгү тоңуп турат кар, айырмасыз ачкычы жок кишенден. Болот кээде ушундай бир учурлар, өзүңдү өзүң жокко санап кичирген, мүнүшкөрдөй колдон кушун учурган, ач бүркүттөй ооздон жемин түшүргөн. Болот кездер кайрат жанып кайгырган, оомат дүйнө ойдогуңдай бир келбей, кагаз болуп сууга тийип айрылган, чайнап жатып тишиң ташка тийгендей. Магандай да керек суудай, абадай сенин сөзүң, сенин гана сүйлөшүң, тоо талаадай, сан миң элдүү калаадай, бул дүйнөнүн ичиндеги дүйнөмсүң. О, акындар, аяймдайм силерди, ок жолундай ичке түшкөн жолуңар, оюн айтып, ырын арнап жиберди Омор деген силердин бир бооруңар дейт.